Жалал-Абадта президенттин кортежин жергиликтүү өлөрдү мажбурлап тосторуштубу? Расмий жооп. Президент Садыр Жапаровдун Жалал-Абад облусуна барган иш сапарында жергиликтүү тургундар анын кортежин тосуп алууга аргасыз болгондугу тууралуу маалымат каражаттарында жарыяланган маалыматтарга президенттик аппараттан комментарий беришти. Президент мындай демилгелерге каршы деди өлкө башчынын маалымат катчысы Эрбол Султанбаев. Анын айтымында Жалал-Абад облусунда болгон окуяга байланыштуу бардык жагдайлар, анын ичинде жергиликтүү тургундарды мажбурлоосу болгон болбогондугун тактоо максатында кызматтык иликтөө жүрүп жатат. 19-декабрда состармактарга президент Садыр Жапаровдун кортежинин унаалары өтүп баратканда жергиликтүү тургундар жол жээгинде желектерин желбиретип турганы тартылган видео тараган болчу. Барпынын аксакалдары кайрылуу жасашты. Жалал-Абад облусунун Барпа айылынын аксакалдары президентти өздөрү кубанып тосуп чыкканын айтып, чукул кайрылуу жасашты. Алар Куралбастар туура эмес маалымат жеткирүүдө деген ойдо. Душмандыктын дагы, Куралбастыктын дагы чеги болот. Садыр, биздин айылга келди деп чын дилден ак көңүлдүк менен тосуп чыкканбыз деген аксакал. Жумурткадан кыр издебегиле деп кайрылды. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргызстандыктар, кечээки болгон окуяны келип туура эмес жеткирип, эл журтка туура эмес маалымат таткаткан интернетке бергендерге айткым келет. Душмандыктын дагы, куралбастыктын дагы чеги бар. Бул Садырды жамандаган адам Кудай кааласа өзү жаман, өзү акмак. Элдин журттун душманы десек да болот анын. Демек мына Садырдын кылган иштерин кандай көрбөйт? Кунтарды алды мамлекетке, мына элди журтту дыйкандардын бүтүн бардыгын фермерлерди салыктан бошотту, мына канчалаган ишканаларды, завод, фабрикаларды ишке киргизип атат. Кече келгенде деле ошол Петровактын жаңы иште ишке кирген ишканасын ачып кетти. Биз ак көңүлүбүз менен чын дилибиз менен биздин айылга келди Садыр деп кубанып тосуп чыкканбыз. Биз демек түбөлүк Садыр менен биз түбөлүк кубаттайбыз, түбөлүк колдойбуз, дагы иштерине ийгилик каалайбыз. Абдан мындай мурдагы президенттердин бири дагы мындай иш аткарган эмес. Мен чындыкты гана айтып атам. Эл үчүн, журт үчүн, кыргыз мамлекети оңдой турган келечекте кыргыз элин жакшылыгы турмушка жеткире турган бир гана Садыр Жапаров Нурожоевич. Анын жанындагылар дагы, мына Ташиев Камчыбек инибиз дагы абдан чоң иштеп атат. Коррупционерлердин бардыгын талкалады, культурду, көбү түрмөдө жатат. Демек мындай иштерди дагы үмүтүбүздөр дагы иштеп дагы иште алга жылдыра берет. Биз көп үмүттөбүз. Жакшы иштейт да буларды Кудай кааласа. Уят эмеспи? Уялгыла эй, буларга душмандык кылып аткандардын бүтүн бардыгын айтаарым. Каеринен жумурткадан криз деп атасыңар? Макул айтсаңар айткыла десеңер дегиле. Дагы бир кечирип койгула го жаман сөз айтсам. Ит үрөт, кербен жүрөт дейт. Кербенсиң Садыр иним. Рахмат сага. Эл үчүн журт үчүн иштей бер. Кудай колдосун сени. Кудай коргосун, Кудай сактасын, Кудай кааласа. Эл кыргыз эли сени менен. Кыргыз эли кыргыз мамлекети. Демек Камчыбек менен биз. Ушундай.